жокмун эле. А, жакшы болуптур. Качан камайсыңар? Каяктасың азыр? Туалетте. Я красавчик. Оңнан кетейин. Сени сүйөм, досум. 181 ушунча градуска температура көтөрүлүптүр. Алиги негативчилердин сугу өтүп кетет экен, ака, ошого. Жок, Бауыржан, телефон кыжаалат болбо, кудай сактасын, телефондон көз тийбейт. Тик Ток социалдык тармагы жаштар арасында кеңири таралып, көп колдонулган тиркеме, ошол эле учурда эң көп сынга кабылган платформа. Анткени акылга сыйбас жоруктарды тартып, миллиондогон көрүүчү топтоп, атак күткөндөр бар. Аталган тиркемеде Бауыржан деген каймана ат менен таанымал тиктокер да өз аудиториясын топтогон. Ал бул тармакта ар кандай кылык жоруктар менен көрүүчүлөрүн түз эфирде тамашага салат. Карышкырдын сүтүн ичкенмин деген ал тамаша. Мисалы, кутулдар, артисттер сахнага чыгып эмнелерди гана айтпайт элди күлдүрүш үчүн. А карышкырдын сүтү дейсиз, бирок адамдар, магазиндерде арак сатылып атат, насвай, сигарет сатылып атат, адамдар арак ичип жүрөт, аларга эч ким эч нерсе дебей эле го. Ал менин айткан сөзүм, ал тамаша. Анан жанагы мен интернетте, соцтармакта чыгып, клоун болуп, маскара болуп, уят болгон нерсе жасаган эмесмин. Ал арада парламентте депутат Тик Ток социалдык тармагына бөгөт коюуну сунуштап чыкты. Эл өкүлү социалдык тармак улуттук баалуулуктарга көлөкөсүн түшүрүп жатат деп эсептейт. Бул тармак жаш муунду жаман жакка буруп жатканын да кошумчалады. Ал өкмөттүн парламенттеги өкүлүнө кайрылып, мунун үстүнөн иштөөгө чакырды. Дагы бир эл өкүлү маданият министрлигине Тик Токту көзөмөлгө алышы керектигин айтты. Эми, Алмаз Акунжанович, мына маданият, маалымат министрине тапшырма берип, ушул Тик Токтун жаман жакка бурмалап атканы боюнча иш алып барбайсыздарбы? Эми уят го, мындай көрүп туруп, бул үй бүлө менен кантип көрүп атат. Анан кийин бул жерде биздин мамлекеттин улуттук баалуулуктары, улуттук саясаты да болуш керек да. Ошону карап аткан тармак эмне кылып атат? Эми жана маданият министрлиги муну көзөмөлгө алыш керек сөзсүз түрдө. Башында башталды, азыр карагандан коркуп калды. Эми жаш балдар, биздин эми идеологиябыз болуш керек да. Жаш балдар жана спортко үндөшүбүз керек. Мына коллегаларыбыз айтып кетти. Эми жана биздин үрп адат, мындай маданиятыбызды, идеологиябызды жандандырышыбыз керек да. Бул арада Тик Ток тиркемесин жабуу социалдык тармактарда да талкууга алынды. Айрымдары бул тиркемени пайдалуу жакка колдонууга болоорун айтышат. Дегени менен андагы жүктөлгөн чектен ашкан видеолор, жат көрүнүштөр коомчулукка терс таасирин тийгизет деген пикирлер арбын. Жиндилер илгертен эле бар эле, просто масса элге көрсөткөнгө эч нерсе жок болгон. Тик Токту пайдаланып, баарына белгилүү болуп жатат. Тик Токту жапса, жоголуп кетпек беле? Тик Токко киргенде аябай пайдалуу нерселер да көп. Мен, мисалы, жиндилерди көрбөйм, өткөрүп жиберем, мага керегин көрөм. Жаман нерсени көп көргөндө жаман нерселер чыга берет экен, жакшы нерсе көргөндөргө жакшы нерселер чыга берет экен. Пайдалуу нерселер дагы көп. Мен да башында жаман нерселер көрүнсө, ойлогонмун, жаман экен деп түшүнүп калдым. Ошондуктан бир тараптуу чечим чыгарган туура эмес дегендей. Туура, кыз баштары менен оозго алгыс сөздөр. Мен 10 күндөй болду керектүү маалыматтар барбы деп кирип калганыма, бирок өчүрүп салдым. Ал жакты караганга мүмкүн эмес. Жашы деле, карысы деле олтурат. Эң улуусу 90 жаштагы адам экен. Ушул ой мени дагы канча күндөн бери ойлонтуп, сурап аткам балдардан, бул жакты тартипке сала тургандар жокпу деп. Ошол жакта Атас мырза туура айтат, Тик Токто жаман шүмшүк нерсенин баарын көрсөтөт депчи. Мен мындай деп айтат элем ошо Атас мырзага: башка жанагы жылаңач нерселерди көрсөтпөгүлө, ошол Тик Токту жабыш керек, анан Инстаграмды жабыш керек дегендерге кайрылып кетет элем да. Туугандар, мындай да: запрос кылып атсаңар, поиск кылып атсаңар, издөө кылып атсаңар, карап көрүңүчү, ушу жаман шүмшүктүү деп ошол экин чукулап карап атсаңар, анан силердин Тик Тогуңар, Инстаграмыңар, Фейсбугуңар ошого толот да. Туугандар, жөнөкөй эле нерсе да бул, жөнөкөй эле нерсе. Ошол жака кирбегиле, башка нерсени сурагыла. Манасты сурагыла, запрос кылгыла, бийиктикти сурагыла, маданияттуулукту сурагыла ошол жерденчи. Анан силердики өзгөрөт, ошонуңар өзгөрөт. Тик Ток, Инстаграм, Фейсбук бул силердин жүзүңөрдөй эле, силердин так ички жана тышкы жүзүңөрдөй эле, күзгүдөй эле да. Сиздерчи, ошо сиздер ошол экин эмнени чукуласаңар, ошол чыгат, туугандар. Белгилей кетсек, Өзбекстанда ТикТок 2021-жылы бөгөттүлгөн, бирок ага жеке маалыматтар жөнүндө мыйзамдын бузулушу себеп болгон. Андан тышкары, Индия, Пакистан өлкөлөрү тиркеменин ишине чектөө койгон. Ал эми Кыргызстанда ТикТок социалдык тармагын колдонуучулар басымдуу. Ошондуктан, менимче, эл өкүлдөрү дагы ушул мектеп жашындагы окуучулардын, балдардын биротоло үңүлүп, бүгүн эч ким айта албайсың да, бул ТикТокту көрбөйт деп. Баарыбыз жапатырмак мектеп жашынан баштап улуу муундар да ошо ТикТокко көз каранды болуп калдык да. Ошондуктан белгилүү бир деңгээлде эми биротоло жаап салуу боюнча айрым адамдар ТикТокту деле максаттуу колдонгон учурлар болот. Ошондуктан муну мүмкүн болушунча чектөө киргизүү, бүткүл дүйнөлүк деңгээлде ТикТок колдонуучулардын өздөрүнүн канчалаган көрөрмандары бар, канчалаган максаттуу маалыматтар дагы берилет. Бирок ошонун ичинен биздин Кыргызстанга келе турган болсок, чындап балдардын психологиялык бир чоң бир жабыркоолорго алып келип атат да. Бир жылдан бери ушул нерсе байма бай айтылып атат, обу жок нерселер көбөйүп кеткен Кыргызстанда. ТикТок социалдык тармагы 2016-жылы чыккан. Ага көбүнчө видеороликтер жүктөлүп, түз эфирлер болот. Алгач тиркеме Кытайда жарыяланган. 2022-жылы ТикТок тиркемесине дүйнөдө 1 миллиарддан ашык киши катталган. Кыргызстанда анын канча катталуучусу бар экени белгисиз. Буга чейин ТикТокту жабууну депутаттар да сунуштап келишкен. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.